Жаңырған апта башындағы білім қауырлары менен таныштырып, эфирде білім жаңылықтары, аны мен Нұрастан Бақытбеков таныштырам, саламатсыздар ба. Алғач бүгінгі шығарылыштан қысқача. Министрлік кабинеті жыл сайын жоздырғы 6000 гранттық орын бөлет, аның 300-ү жеңілдетілген. Білім беру жана илім министрлігі жалпы жана орто жалпы білім беруінің білім беру программалары бойынша жиынтықтоочу мамлекеттік аттестация 3-чү июндан 15-чү июнга чейін жүргүзүлөрүн жарыялады. Бүгін 27 май өлкөдө китепканачылардын кесиптик майрамы белгиленүүдө. Ош облустук китепканасы майрамга карата ачык эшик уюштуруп, окурмандарын чакырууда. Министрлер кабинети тарабынан жыл сайын өлкөнүн жоздоруна 6000 гранттык орун бөлүнөт деп билдирди билим берүү жана илим министринин орун басары Расул Авазбек уулу бүгүн жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин жыйынында. Анын айтымында бул орундардын 300-ү жеңилдетилген биринчи жана экинчи категориядагы майыптар жана ата-энеси жок жетим балдар үчүн. Сынак ар бир категория боюнча өзүнчө өткөрүлөт деп белгиледи министрдин орун басары. Жогорку окуу жайлардын берген маалыматтары боюнча Кыргызстанда 58600 чет элдик студент билим алууда деп билдирди билим берүү жана илим министринин орун басары Расул Авазбек уулу жогорку кеңештин социалдык саясат боюнча комитетинин жыйынында. Анын айтымында басымдуу бөлүгү КМШ өлкөлөрүнүн жарандары. 24000ге жакын чет өлкөлүк студенттер башка өлкөлөрдөн келишкен. Алар негизинен медициналык университеттерде билим алышат. Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан милдеттүү медициналык камсыздандыруу мыйзамы боюнча түшүндүрүү иш-чарасы өткөрүлдү. Кээ бир жогорку окуу жайларда медициналык камсыздандыруунун жоктугунан студенттер кышкы сессияга киргизилбей калган, деди министрдин орун басары. Ал кошумчалагандай милдеттүү медициналык камсыздандыруу полисинин баасы башында 16000 сомдун тегерегинде болсо, кийин 11990 сом деп бекитилген. Билим берүү жана илим министрлиги бардык түрдөгү жалпы билим берүү уюмдарында негизги жалпы жана орто жалпы билим берүүнүн билим берүү программалары боюнча жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестация 3-чү июндан 15-чү июнга чейин жүргүзүлө тургандыгын маалымдайт. Тагыраагы жыйынтыктоочу мамлекеттик аттестация окутуу кыргыз, орус, өзбек жана тажик тилдеринде жүргүзүлгөн жалпы билим берүү уюмдарынын 9-11 классынын бүтүрүүчүлөрү үчүн 4 предмет боюнча жүргүзүлөт. 9-чу класстын бүтүрүүчүлөрү үчүн алгебрадан жазуу түрүндө комплекстүү тест 3-чү июнда, эни тилинен дил баяндын элементтерин камтыган баяндама 7-чү июнда, кыргыз тилинен орус, өзбек жана тажик тилинде окутулган класстарда жана орус тилинен окутуу кыргыз тилинде окутулган класстарда жазуу түрүндө комплекстүү тест 11-чү июнда. Кыргызстандын тарыхынан 12-14 июнда 11-чү класстын бүтүрүүчүлөрү үчүн эне тили жана адабиятынан эссе 3-чү июнда. Математикадан жазуу түрүндө комплекстүү тест 7-чү июнда. Кыргызстандын тарыхынан 12-11 июнда. Кыргыз тилинен орус, өзбек жана тажик тилдеринде окутулган класстарда жана орус тилинен окутуу кыргыз тилинде окутулган класстарда жазуу түрүндө комплекстүү тест 14-чү июнда өтөөрү белгиленди. Оштогу Уркая Салиев атындагы зээндүү балдардын жатак лицейине быйыл 70 жыл толуп отурат. Бул дата быйыл чоң салтанат менен белгиленгени турат. Чейрек кылымдан ашуун билим берүү жаатында үзүрлүү эмгектенип, келечек муунга билим тарбия берип келе жаткан билим уясынын ишмердүүлүгү туурасында кийинки тасмада сөз болот. Өз билим уясынан көптөгөн мыкты бүтүрүүчүлөрдү учурган билим берүүдө көп жылдык тажрыйбасы бар Уркая Салиев атындагы зээндүү балдардын жатак лицейине быйыл 70 жыл толуп отурат. Уркая Салиева лицейинин негизги бүгүнкү максаты 70 жылдык мааракесин өткөрүүдө турабыз. Биз пландап жатабыз ошол бүтүрүүчүлөргө бардык маалыматтарды берип, бүгүнкү күндө ошол канча окуучу бүтүрүүчүлөрүбүз болгон болсо, ошол окуучулар менен мурдагы иштеген биздин азыркы иштеп жаткан мугалимдер жаамааты байланышып, Кудай буйруса 2024-25 окуу жылында 21 сентябрга бүтүрүүчүлөрдүн ассоциациясын түзүп, анан сырткары 70 жылдык мааракесин өткөрүүдө пландаштырып турабыз. Чейрек кылымдан ашуун билим берүү жолунда жүргөн билим ордосу бир канча бүтүрүүчүлөрдү уядан учурду.
Биз ошо лицейдин ошо 70 жылдык юбилейин белгилейли, ошонун негизинде дагы бүтүрүүчүлөрүбүздү чогултуп, бириктирип, бүтүрүүчүлөрдүн ассоциациясын түзөбүз деген ой элек. Мен ойлойм, биздин мектепте аябай ушу 70 жыл ичинде эмне деген гана заман белгилүү коомдук ишмерлер, мисалы Санавар Бакаакова эжекебиз, Айкөкүл Мырзакеримова эжекебиз, эл артист Гүлсүм Мамашева эжекебиз, профессор, доктор Бурул Каримова эжекебиз, азыркы кездеги дагы илимди миңдеген жүздөгөн бош керек кандидат докторлору биздин мектептен, ар бир айылдагы врач, экинчи врач, ар бир айылдагы экинчи мугалим ушу биздин бүтүрүүчүлөр болот деп эсептейбиз. 70 жылдык тарыхы бар мектеп алгач кыргыз өкмөтүнүн токтомунун негизинде жетим балдар үйүнүн базасында жеткиликтүү кыргыз кыздарын окутуучу кыздар үчүн атайын интернат болуп түзүлсө, 1954 жылы Өзгөн шаарынан Ош шаарына которулган. Ал эми 1974 жылы кыздар мектеп интернатына Уркия Салиеванын наамы берилген. Биздин убакта кыздар орто мектеп болуп, аябай республикага аты чыккан мектеп болгондугу үчүн ушул мектепке келип окуюн, ушул мектепти бүтүрөйүн деген ой менен ушул мектепке 80 жылы тапшырып 80 жылы бүткөм да, 78 окуу жылында келгем да. 2009 жылдан баштап Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин алдындагы мектеп болуп түзүлүп, ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жаткан бул мектепте учурда тереңдетилген 4 багыт боюнча иш алып барылат. Лицей багытында болгондон кийин биз 4 багыт менен иштеп атабыз. Биринчиси математика, информатика, анан химия, биология, андан кийинкиси физика, техника, анан табият тануу боюнча. Мектепте учур талабына ылайык окутууда заманбап түрдүү усул ыкмалар колдонулуп, билим берүүгө мыкты шарттар түзүлгөн. Алсак мектепте электрондук журнал, ар бир окуучунун электрондук күндөлүгү колдонулуп, 10 окуу канасында интерактивдүү тактайчалар, ар бир канада компьютерлер жана окуучулар үчүн 2 компьютердик класс бар. Жана ошондой эле жатаканада да учулар үчүн мыкты шарттар түзүлгөн. Мектепте дагы билимди өзүгө жараша берет. Биз бул нерседен өтө кубанычтабыз. Ал эми жатаканадагы шарттар деле баардыгы бар. Тамагы 3 маал берилет. Мектептин 70 жылдык маарекесин өткөрүү 2024-2025 окуу жылынын башталышына пландалып, бүтүрүүчүлөр ассоциациясы түзүлүп, кызуу даярдыктар жүрүүдө. Алай районунун Памир-Алай районунун Сары Могул айылында 140 орундуу балабакча курулуп жатат. Памир-Алай айыл аймагынын майыл өкмөт башчысы Кутманали Анарбаев билдиргендей, балабакчанын эски имараты 1954 жылы курулган. 2013 жылы имаратты өзгөчө кырдаалдар министрлиги кооптуу деген кортунду чыгарган. Ал эми жаңы курулуп жаткан балабакчанын 2 кабаттуу жаңы имараты 140 орунга ылайыкташкан. Курулуш иштери 2023 жылдын июнь айында башталган. Учурда биринчи кабаты тургузулду, экинчи кабатында иштер жүрүп жатат. 87 миллион сомго бааланган жумуштарды каржылоо республикалык бюджеттин эсебинен ишке ашырылат. Кошумчалай кетсек, Сары Могул айылында 2 балабакча бар. Үстүбүздөгү жылдын аягына чейин жаңы балабакчанын курулушун бүткөрүү пландалууда. Балдар азыркы тапта эски имаратта убактылуу тарбиялануууда. Талас облусунда кыска мөөнөттө 9 балабакча 675 планы кабыл алды. Бул тууралуу Талас облустук билим берүү усулдук борборунан билдиришти. Бул балдар бакчасында балдар тамактанбайт жана уктоо убактысы каралган эмес. Бөбөктөр 3 саат аралыгында билим тарбия алышат. Кыска мөөнөттө балабакчалар келечек үчүн билим берүү долбоорунун алкагында уюшулуп, 500 балабакча жана 60 өнүктүрүү борбору түзүлөрү айтылган. Алар ачылганда 3 жаштан 6 жашка чейинки 40 миңге жакын бала мектепке чейинки билим алары белгиленген. Бүгүн 27 май өлкөдө китепканачылардын кесиптик майрамы белгиленүүдө. Ош облустук китепканасы майрамга карата ачык эшик уюштуруп, окурмандарга архивдеги баалуу китептер менен таанышууга мүмкүнчүлүк түзүп беришти. Кененирээк кийинки тасмада сөз болот. Саламатсыңарбы? Келиңиздер, кандай китептер керек? Рахима Махмудова 42 жылдан бери китепканада эмгектенет. Учурда фондунда 100 000 китеби бар. Абонемент бөлүмүн тейлейт. Окурмандар кээде авторды атап, конкреттүү китеп сураса, көбүнчө теманы айтып, ылайыктуу китеп сурайт. Рахима айым электрондук каталог ишке киргенге чейин иштеп баштагандыктан, ар бир китепти дээрлик жатка билет. Окурмандарга ылайыктуусун бир нече варианттар менен сунуштайт. Вариант дагы бар. Ол жерден кандай китептер бар экенин карасаңар, өзү кайсы залда бар экенин аныктап берет да.
бұл жерден абонементтік телеу бөлімінен атайын оқырмандық билетін негізінде үйге кетеп алышады. Мынандай өз оқырмандық билеті өз бар, 3-4-2 сүрет алып келсе, оқырмандық билет алады бір жылға. Ошоның негізінде бұл жерден оқырмандар телейіз. Аннан сыртқары біз пенсионерлер телейіз. Бүгін китепканачылар күніне қаратта Токтогул Сатылғанов атындағы Ош облыстық китепканасында ачық эшик уюштурулуп, окурмандарга архивте сакталган баалуу китептерге да эшик ачылды. Ош облыстық Борбордук китепканасында бул жолду 1,5 миллиондон ашуун китеп бар деп айтылат. Бүгүн көргөзмөгө эң баалуу китеп катары 1902-1905 жылдарга таандык энциклопедиялар коюлган. Бул китептер орус тилинде. Дагы бир кызыктуу жагдай, бул библиотекада эң чоң китеп катары атлас коюлса, эң кичинекей китептер дагы көргөзмөнүн көркүн ачып турат. Тыгыз байланыштабыз. Биз мисалы Ош технологиялык университетинин китепканачылары бир эле вуздагы ушул жогорку окуу жайларынын китепканасы эмес, биз шаардык китепкана менен тыгыз байланыштабыз. Алардын бизде филиалы иштейт. Областтык китепканалар менен тыгыз байланыштабыз. Бизде жок китептерди булардан алып, бизде жок китеп, буларда жок китептерди бизден алуу бул чоң ийгиликтерге жетишкенбиз. Ошо Илбиз 64, Илбиз 64 плюс деген чоң программалар менен иштейбиз. Ошо 17 университетте баягы кирилгендер аркылуу бири-бирибизде жок китептерди алып тыгыз байланышта болобуз. Заманбап китепкана жалаң эле китептер менен чектелбейт. Кагаз китеп окууга убактыңыз жетишпей жатса, QR-код аркылуу электрондук китептерди көчүрүп алсаңыз болот. Жогорку ылдамдыктагы Wi-Fi бар ноутбуктарды акысыз колдонсоңуз да болот. Өзүм иностранный факультетте окуймун. Ошондуктан бул жака келип, англис тилинде китептерди окуп турам. Анан англис тилинде разговорный клубтар болуп турат. Ошол жака келип турам. Жана бул жакта мүмкүнчүлүктөрү, ошол китептер бар, өзүн колдонгон ноутбук, планшеттер бар. Андан сырткары бекер Wi-Fi бар. 1902 жылы Караколдо элдик китепкана ачылган. Ушу 27 майда ачылган экен. Ошол 27 майды китепкана күнү деп ошого ылайык атайын өкмөттүн токтому чыккан. Ал эми бүгүн биз ошол китепкана күнүнө карата ачык эшикти жарыяладык. Окурмандарга ачык эшик дегенибиздин себеби бизде эми баягы окурмандык билет бар. Окурмандык билетибиз деле 100 сом эле. Эми ошондо дагы кээ бирлер баягы оор көрүп калат, бирок бир жыл бою ал келип китепкананын бардык ресурсунан ошол пайдаланат деген сөз да. Окуудан сырткары мында балдарды өнүктүрүү, тил үйрөнүүгө багытталган курстар уюштурулган. Жакында жиптен буюмдарды токуу боюнча акысыз курс башталарын эске салабыз. Мына ушундай маалыматтар топтому бүгүнкү билим жаңылыктарын жыйынтыктайт. Жаңыдан башталган иш чумалыгыңыздар ийгиликтүү улансын. Жагымдуу жаңылыктар менен амандашалы.